Өзгөн — Куршап — Кара Суу жолу оңдолууда. Буга чейин июнь айында аталган жолдун 3 чакырым аралыгы асфальтталган. Ал эми азыр 4 чакырым аралыгы эски асфальтты сыйруу, шагыл төшөө, асфальтка даярдоо жумуштары жүрүп жатат. Жолдо техникалар иштөөдө. Аталган участокто жумуш бүткөрүлгөн соң айдоочулардын кыйналган учурлары артта калат жана коопсуз жол түзүлөт. Азыркы учурда сиздер көрүп тургандай, жер иштери жүрүп жатат. Жумуш башталганына бир жума болуп калды. Буюрса, 1,5 чакырымдын асфальтын, жараксыз болгон асфальтын алып бүттүк. Жогору жакта экскаватор алып баратат 4 чакырым жол. Жолдун абалы өтө начар болчу. Мына, көрүп тургандай, ямочный ремонтко да жараксыз. Даже ирригационный системалары жолдун деңгээлинен жогору туруп, жолго дайыма суу ашып, жол дайым бузулуп турган.